Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул дүйнөдө кимди жакшы көрсөң бейиште аны менен бирге болосуң деген. Эгерде адамдын пасык ата-энеси болсо дагы баары бир аларды жакшы көрөт. Жана ошондой эле пайгамбарыбыз алейхиссалам дагы жакшы көрсө кимиси менен бирге болот. Айтайын дегеним, кыяматта тозокко бара турган инсанды жана пайгамбарыбыз алейхиссалам жакшы көрсө кимиси менен бирге болот. Иншалла ошо сиз жакшы көргөндө шапаат кылып ыймандуу болсоңуз, иншалла бейиште баарыбыз чогуу болобуз деген сөз болот. Негизинен адам баласына бул дүйнөдө кыжаалат болуу жарашабы, керекпи же жарашпайбы? Эгер болсо эмнеге? Акыретке кыжаалат болуш керек болду. Дүйнө чечилген маселе. Бүгүн окуп атып жанагы Муританиялык бир аалым бар. Ошол адам таваккул жөнүндөгү бир макаласын окудум, аялдарга ошол сабак айтып атып, ана баарын айтып бере албадым. Bir gün айтып берем, анткени өтө жакшы нерселер бар экен да. Таваккул кылганда, ырыскыга таваккул кылуу, акыретке таваккул кылуу ортосундагы айырмачылык өтө көркөм берген. Мен окуп атып жүрөгүм кадимкидей жимиштиндай жибип, мындай жакшы нерсе окуганда ушундай кайф кылам, ушундай рахат алдым да окуп атып, чанан иншалла таап алып келип бир урок берүүгө аракет кылам. Мастураторго айта албай калдым, ошону анткени окуп анан ошону өзүм ашкыла албай калдым, жанагы темага майлуу болгон үчүнчү. Бирок билдим, сонун бир нерсе бар экен, кайф кылдым, дамын таткан бойдон калып кеттим, ашкына элекмин. Адам жалгыз намаз окуп жатканда качан жана кайсы намаздарды үнүн чыгарып же ичинен окуусу керек? Багымда чаң куптанды ыктыярдуу. Кааласа купуя, кааласа жарыя, ал эми 5 менен асырды, милдеттүү түрдө купуя. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу устаз, неге көп кылымдан бери муфассир, мухаддис, муштахид аалымдар чыга элек? Неге бирде аалым жок дүйнөдө? Неге Тоорат, Инжилди бурмалагандай Куранды да бурмалап атышат? Кыяматка чейин ислам асманга көтөрүлүп кетти окшойт деген суроо келиптир. Мен сизге толук кошула албайм. Анткени Куран бурмаланбайт. Кудай Таалам Курани Каримде айтат: "Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун." Биз Куранды түшүргөн менен сактап калабыз деп Куданын кепилдигин алган. Тоорат менен Забур, Инжилдин тагдыры Куранга кайталанбайт. Бул биринчи маселе. Экинчиден, бизде муфассирлер көп. Акыркы муфассирлер мына Фарук Макки муфассир, тафсири турат бизде. Тирүү Маккада жүрөт, таба чоң алым. Вахби шейх жанагы шейх Вахба. Андан сырткары муфассирчилерде мына кече Саудияда барганда алып келдик. Кувейттен университетинен чыккан 25 том тафсир алып келдик, жаңы чыккан тафсирлерден. Жок муфассир Шейх Али Сабуни муфассир мисал үчүн. Жок деп айткан муфассирлер бар. Мухаддистер дагы бар. Шейх Хатими Шариф бар.